Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбекулу айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Элдин эркиндигине чектөө салган жаңы мыйзам кандай чектөөлөрдү коёт? Жогорку кеңеште депутаттар Гүлшат Асылбаева менен Айнура Осмонованын маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоору 14 майдан баштап коомдук талкууга чыгарылды. Эгер ал мыйзам долбоору кабыл алынып калса кандай болот? Эмне өзгөрүүлөр күтүлөт? Аны социалдык тармактын мисалында карап көрөлү. Эгер мыйзам долбоору кабыл алынып калса, мыйзамга ылайык интернет сайтта же интернет баракчада чындыкка дал келбеген маалымат жарыяланды деп сотсуз эле маалыматка чектөө коюлат. Мыйзам долбоору кабыл алынып калса, кайсы бир текшерүүчү орган туура эмес маалымат берилген же манипуляция болгон деп интернет сайтты же социалдык тармактагы баракчаны блоктоп коюуга укугу бар. Башкача айтканда цензура киргизилет. Социалдык тармактагы баракча блоктолот, жалпыга маалымдоо каражаттары блоктолот, тамаша блоктолот, кооптуу комментарий блоктолот. Бирөөнүн постун бөлүшсөң да кооптуу деп табылса блоктолот деп жазат Компромисс Чекит КЖ сайты. Исхак Масалиев мандатын тапшырса, ордунан Нургазы Айдаров келет. 21 майда парламенттин жыйынында Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Исхак Масалиев 25 майда мандатын тапшыра турганын жарыялады. Буга байланыштуу мен 15 жыл депутат болуп, парламенттин дарегине мынчалык сын айтылганын уккан эмесмин. Буга парламент өзү күнөөлүү деп билдирди. Парламент тарарына бир ай калганда түштөн кийин актанып популисттик кылганы мактоого арзыбайт. Буга дейре укта олтурду беле. Айткандай, мандатын тапшыра турган болсо, 25 майды күтпөй эле тапшыра бербейби. Сыягы кийинки тизмеде турган Нургазы Айдаров менен соодалашып, мандатымды тапшырам, депутат болосуңбу же каалабайсыңбы дегендей бир нерсе үмүт кылып жаткандай. Ошентип, Өнүгүү Прогресс партиясынан Масалиевтен ордуна Нургазы Айдаров мандат алганы турат. Анын бир тууган иниси Салайдин Айдаров учурда Кыргызстан партиясынан депутат. Бир тууган кайниси Бакыт Сыдыков Республика партиясынан депутат. Ошондо жогорку кеңеште өзүнчө эле депутаттардын кланы өкүм сүрөт деп жазат Фабула Чекит КЖ сайты. Каныбек Иманалиев 7 миллион сом сыйакы алган прокурор деп кимди айтты? Бул тууралуу депутат Каныбек Иманалиев жогорку кеңеште башкы прокурордун отчетун карап жаткан учурда билдирди. Учурда коррупциянын бетин ачып 70 миллион сом мамлекетке акча түшүрүп 7 миллион сом сыйакы алган прокурорлор бар экен. Ошонун атын атап койсоңор, коррупция кылбай деле байыса болот экендигин үлгү катары көрсөтөлү. Ошол эле учурда кайсыл кызматкеринер мамлекетке акча түшүрсө 3 гана пайызын эмес 5 пайыз алсын, пайызын көтөрүп койсоңуздар деди. Ал эми АКС'тин кызматкерлери арасында 7 миллион сом акча алган прокурор жок экендигин, болгону 300 миң сом сыйакы алган прокурор бар экенин айтты деп жазат Коомпресс сайты. Айдоочу блокпостто турган аскер кызматкерин сүзүп кетти. Сокулук районунда Subaru Legacy унаасынын айдоочусу блокпостто турган аскер кызматкерин сүзүп кетти. Окуяда аскер кызматкери айдоочудан документ сураган, бирок ал көрсөтпөстөн сүзүп кеткен. Окуя кечээ саат 21:00 чамасында Карасакал айылында болгон. Subaru батыштан чыгышты көздөй бара жаткан. Ал жоокерди сүзгөндөн кийин бакты барып сүзгөн. Жабыркаган аскер кызматкери Бишкектеги травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жаткырылды. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы маалыматты тастыктап, автоуна айып короого токтотулду. Тийиштүү документтер Сокулук райондук ички иштер башкармалыгына өткөрүлдү деп билдирди 24 Чекит КЖ сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Рамзан Кадыров коронавируска шектелип ооруканага жаткырылды. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров коронавируска шектелип ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу База жана Интерфакс агенттиктери өз булактарына таянып кабарлашты. Азырынча бул маалыматты расмий органдар ырастай элек. Интерфакс Рамзан Кадыров учак менен Москвадагы ооруканалардын бирине жеткирилгенин жазды. Кадыров коронавируска шектелип жатат. Азыр ал медиктердин көзөмөлүндө деп билдирген агенттиктин булагы.
Базанын маалыматына караганда Кадыровтун өпкөсү сезгенген. Алгач ал ооруп жатканын билдиргенде суук тийген болушу мүмкүндүгү айтылган. Бирок акыркы күндөрү абалы кескин начарлап кеткен. Орусиянын башка аймактарына салыштырмалуу Чечэнстандагы карантиндик чаралар кыйла катаал. Республикада коменданттык саат киргизилип, коомдук транспорттор токтогон. Мындан тышкары Орусиянын башка областарынан адамдардын кирүүсүнө тыюу салынган. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча ыкчам штабтын маалыматы боюнча Чечэнстанда 1000ден ашык кишинин коронавируска жуктуруп алганы аныкталды деп жазат элдик медиа порталы. Ошто ак калпак кийген прокурор жазаланды. Ош шаарынын прокурору Кубат Абдраимов өчпө сотко кызматтык форма менен калпак кийгендиги үчүн жазаланды. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирген. Маалыматка ылайык Кубат Абдраимов сөгүш алып, айлыгына кошулган сый акчадан айрылды. Эскерте кетсек, прокурордун форма кийип, башына ак калпак кийген сүрөтү социалдык тармакка тарап, кызуу талкууга алынган. Эл экиге бөлүнүп, кээ бири туура кыргыздын улуттук баш кийимин кийсе жакшы десе, кээ бири туура эмес, кызматтык этиканы сакташ керек эле деп билдиришкен деп жазат факт-чекит КГ сайты. Америка Кошмо Штаттары Тажикстанды калкка ачык маалымат берүүгө чакырды. АКШ-нын мамлекеттик катчысынын түштүк жана Борбор Азия боюнча биринчи орун басары Элис Уэллс азыркы шартта Тажикстандын калкына коронавирус тууралуу ачык маалымат берилип, журналисттерге басым болбошу керек деп эсептейт. Бул тууралуу ал 20 майда Брюссельдеги кеңсесинде өткөн онлайн брифингде журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Уэллс коронавирус пандемиясы шартында көз каранды эмес маалымат каражаттарынын иштеши болуп көрбөгөндөй маанилүү экенин белгиледи. Биз Тажикстанда көз каранды эмес басылмаларга карата басымдын уланып жатканына тынчсызданып жатабыз. Азыркы шартта ачык маалыматтарга жетүү өтө маанилүү. Каачылыктан чыгуу үчүн калк эмне болуп жаткандыгы, эмне кылуу керектиги тууралуу ачык маалыматтарга жана фактыларга ээ болушу зарыл. 11 апрелде АКШ жардам катары Тажикстанга 171 000 доллардык азык-түлүк жөнөткөн. 30 апрелде өлкөдө коронавирус бар экени расмий жарыялангандан кийин дагы 866 000 долларлык акчалай жардам берген. 6 майда Кошмо Штаттар коронавируска каршы күрөшүү үчүн Тажикстанга 1,5 миллион доллардан ашык акча бөлгөн. Акыркы маалыматтар боюнча Тажикстанда 2140 кишинен коронавирус жуктуруп алган аныкталды. Алардын ичинен 41 бейтап каза болду деп жазат элдик медиа порталы. Депутат Айбек Тотоновтун коронавирус жуктуруп алган иниси 26 адам менен байланышта болгон. Жогорку кеңештин депутаты Айбек Тотоновтун инисинин коронавирус жуктуруп алганы чын. Анда оору симптомсуз өтүп жатат. Бул тууралуу бүгүн 22 майда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев маалымат жыйынында билдирди. Тотонов санитардык карантиндик пункт аркылуу өткөн, андан анализ алынган. Ал оор жүк ташуучу унаада болгон. Анын анализинин жыйынтыгы чыгып, ал ооруканага жаткырылган. Аны менен 26 адам байланышта болгон. Алардын баарын текшердик учурда алар үй карантининде дейт саламаттык сактоо министринин орун басары. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Кыргызстанда 1 километр жол 1 миллион долларга курулат аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Бул асфальт жол бузулгандан кийин курулушу токтоп калган Маданият Жалал-Абад жолу. Мындагы жумуш кайрадан жанданды. Аны менен бирге жол куруудагы сол чөнтөккө кымырылган каражаттардын да чети көрүнө баштады. Кеңейтилип оңдолуучу жолдун узундугу 67 чакырым. Ал эми долбоордун тендердик наркы 72 миллион доллар. Ошондо жолдун бир чакырымы 1 миллион 74 мың 626 долларга бүтүүдө. Азыркы курс менен сомго эсептесек, Маданият Жалал-Абад жолунун бир чакырымы 82 миллион сомго жасалып жатыптыр. Кыргызстанда курулуп жаткан башка жолдордо дагы ушундай эле миллиондор ири суммалар көзгө урунат. Мындан улам айрым эл өкүлдөрү транспорт министрлигиндеги тендер өткөргөндөрдү текшерүүгө алыш керек деген көтөрдү. Тендерни комиссиянын мүчөлөрүн бизге бериңиздерчи, биз анализ кылып көрөлү. Министрден башка ал жерде куратор дегендер бар. Мынау тендерлер жүрүп атканда ким куратор болгон? Сизге караганда кураторлордон көбүрөөк коркот. Туура эмес айтып атам. Биз бул үйлөй турган нерсе.
Ал эми транспорт министрлиги Маданият Жалалабад жолу мурдагыдан кеңейтилип, категориясы жакшырып жаткандыктан каражат көп сарпталып жатат деп түшүндүрүүдө. Үчүнчү категорияга каралганда 51.6 миллион каралган. Кийин объемдер жол иштерин үчүнчү категорияны экинчи категорияга өткөнү байланыштуу көп объемдер кошулуп азыр 64 миллионго чыккан. Эксперттер мында чет өлкөлүк компания деген атты жамынган бизнесмендердин чөнтөгүн бюджеттен толтуруп жатышкандыгын айтышат. Аталган жолду тендерден азербайжандык Азверит компаниясы утуп алган. Деген менен жумушту ата мекендик компаниялар аткарып жатат. Тендерде бир чакырымы миллион долларга бааланса, кийин ал жумушту жергиликтүүлөргө 700 долларга саткан деген кептер тараган. Мындай маалымат жогорку кеңештин тармактык комитетинде да айтылды. Жок деп айткан менен ошол акча кайка кеткенин эч ким көзөмөлгө албаган үчүн баягы кыргызда сөз бар, карабаза катын кетет депчи. Анан эзептебесе акчалар барып суу сууга бөлүнүп кетет да, бөлүнүп мындай. Мына ошонун этегинде келип мына ким неме болуп атат? Эл. Ушул жолдо жүрүп атат азыр. Бир жарым саатка бара турган жерге эки жарым саатта барасың. Мазмуну жолду азербайжандар уткан эмиш да, биздин жеткен маалымат боюнча. А демени ишти болсо өзү үчүн балдар болуп атат да. Эске сала кетсек, транспорт жана жолдор министринин мурдагы орун басары Азимкан Жусубалиев тендерде чет өлкөлүк компаниядан 520 миң доллар пара талап кылган. Анын 50 миң акш долларын алып жаткан жеринен кармалган болчу. Арадан 2 жыл уакыт өткөн менен министрдин орун басарына карай соттук иштердин жыйынтыгы чыга элек. Эми элестетиңиз, ушул 1 километрге 500 болгон жерде 500 миң доллар жаткалган экен да. А бир километрге 1.5 миллион доллар болуп аткан жерде эмне жумуш болгон? Өлкөдөгү дагы бир көйгөйлүү жол курулушу Бишкек Карабалта жолу. Мында дагы 1 чакырым жолго 1 миллион доллардан ашык каражат жумшалууда. Ал ортодо курулуш иштери кечиңдеп бүтпөй келет. Бирок ага деп алынган кредитти төлөөнүн убактысы жетип калган. Өкмөттүн отчетунда биринчи вице-премьер-министр аталган жолдордун курулушу жанданаарын быйылкы жылда пайдаланууга берилерин билдирген. Бирок бул тармак каржылык жактан аксап тураарын да кыйыткан болчу. Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалалабад облусу. Кыргыз компаниялары деле азыр бутка туруп калды. Кантип жол сала албасын, берсин 1 миллион доллар эмес, жарымын чыкытып куруп салат. Канчалаган тентиген мигранттарга жумуш. Биздин Кыргызстанда жол курууда 1 миллион эмес, жарым миллион акча да кетпейт. Бул жеке чөнтөктү кампайтуунун гана баасы. Чоңдордон түңүлө турган заманда жашап жатканбызго, мамлекет үчүн ак кызмат кылайын деген бирөө жок. Бар эле жеп жутарлар. Оңдолуп жаткан жолдор талапка жооп бербейт, эптеп кутулуш болуп калган. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.